Бул жашоодо элдер кара күчтү гана признавать этет. А күч болсо сыйды, акча да келет. Чыныгы билим ааламдын ачкычы адамзаттын канаты болуп саналат. Сиз эле мен жылгында атасыз, каякта жомоктоо нерселерди айтып. Мен сөзсүз байым. Бизде эми эч качан басынтпайт. Жемин апаң туалет жууп жүрүшүн жакшы атып алды, уя. Эртең англискиден чыкканда саат 5'te seni kutum. Uzatkın gelse gel.